кулына кейін тебеттештерді. Игілік қаламақшыз азыр болса дағы бір кезектегі жұп. Медер Субанов, қызыл бұрштан шыққан мына сақал чамушкер жена анын атандашы Медердің фонында біраз жашыра көрінген Марлен Дамирулы. Екінің ортасында 5 жаш айырма бар. Ушыл Медер Субановқа қарағанда Марлен Дамирулы 5 жашқа кечу. Ал мына сыртқы көрінішінен біле байқалып тұрады, бірақ салмақ чен бірдей екенін еске алыш керек. Олар 57 килограммдық мушкерлер. Медер Субанов дағы бір рет есіңіздерге салып қойылу. Медер Субанов ал мына қызыл бұрыштан шыққан қара қызыл байламта менен мейлінде қызыл байламта менен жүрген эми көк бұл Марлен Дамирулы. Медер Субанов шынтип бұл Ыскөл облысының Аксуу районунан болот. Бою 1 метр 68 сантиметр. Эң жеңил салмактагы мушкерлер эрежесиз ир уруш боюнча ошондой эле эл аралык грэпплинг боюнча турнирде Азиядагы плату боюнча Азия чемпионатында жана тай бокс боюнча Кыргыз Республикасынын чемпионатында жеңүүчү аталган өтө кооптуу мушкер болуп эсептелет Медер. Ал эми Марлен Дамирулу ал албетте азырынча жашырак, андыктан бир аз кечирээк баштаган. Талас облусунан, Талас шаарынан болот. 1 метр 70 сантиметр боюн узундугу. Плату боюнча спорттун чеберлигине талапкер, микс сила боюнча жеңүүчү жана К1 турнири боюнча дагы Кыргыз Республикасынын чемпиону. Азыр мына Медер Субанов Марленди жерге жыгып алды жана бул жерден сол колун бошотуу аракетин көрүп атат. Мына сол колун чыгарды, оң колун да чыгарды. Ал учурда Марлен Дамирулу болгон аракети менен мына ушул бетин тосконго мүмкүнчүлүк алгысы келип атат. Медер Субановдун бир аз тажрыйбалуу экенин эске алыш керек. Ошентсе дагы Марлен Дамирулунун жүзүнөн эч кандайдыр бир тартынуу байкалбайт. Ал мүмкүнчүлүк болсо ошол замат өзүнүн алабалын пайдаланып кетиш ыктымы ал. Ой, мына буту менен үчүлтип ушул өтө кооптуу ыкма аны иш жүзүнө Медер Субанов ашырып кетти. Мына үч бурчтук ыкмасын колдонду дагы. Эми Медер Субановдун ушинтип жеңишке ушунчалык өзгөчө эмоциясын чыгарган бул бир жагынан туура жана ошол замат өзүнө келди дагы келип атаандашын ал жайын сурап койду. Эки мушкер тең бизди мекендешибиз, ошондуктан бири бирине сый мамиле эч качан жоголбойт деген тилек бар. Тиш каалын кулагына коюп алып турган Медер Субанов өзүнчө харизмасы бар мушкер. Мүмкүн эл аралык даражада, эл аралык деңгээлде мындан ары чоң турнирлерде өзүнүн өнөрүн келечекте тартуулайт. 3 секунд 3 мүнөт 8 секундта ошентип Медер Субанов мына көк